Базардын алдыңкы мынау тайыбы, кунаныбы сурабадым, ошо кунан окшойт. 200 сурап атат. 200дөйбү? А азыр кирер менен эле элдер топтоп турган кез. Азыр мына буттун учунан баштап жалдын учуна чейин карматат экен. Мына өтө жоош дейт, баасы 200 000 сом деп элдер соода бериштиби? 150 берди. 150 берип турабы? А, жакшы экен. Мына 150 000 накка дейт, 150 миңге бербей турат пока. Мына тору түстө кунан экен, бою деле 1,55 менен 60тын ортосундагы кунан. Мына байкап көрөсүздөр. 120. Базарда семиз нерсе сатылды. Этке канча болду, көрдүңүзбү? 160 деп. 160. Бир азыр көрсөтүп коеюн. Дос, канча болду баасы? 152 этке багылган. Мына этке сатылыптыр, 152 миңге сатылыптыр. Мына бою деле ошо 1,50дөн өтөт, 1,55ке чейин бие экен. Мына этке кандай болуп, ушул канча эт берет негизи? Базарда этке жакшы эле, 152 000 канчага дейт. Ошо 152 000, 153кө чейин сатылыптыр да. Мына комментарий жазып коюңуздар, бизде базар кандай болуп атат, этке нормально элеби? Если багып келсе, ушулар актайбы? Арык кезинде канчага алып, канчага байласа пайда калат, билгендер болсо жазып коюңуздар. Бүгүн ошентип 13-сентябрда болуп калды, туугандар. Мына күз келип, базарга азыр мына эттүү жылкылар да кирип, азыр соода болуп аткан учуру. Азыр биринчи эле мына ушу семизден баштайынчы. Мына семиз биелер россияныкы окшойт, походу. Мына семиз. Мына ушул биелер Россиядан келиптир, туугандар. Мына семиз биелер экен. Хозяины бул жакта азыр бирөөнү сатып атат окшойт, түшүндүрүп, монча казы берет, монча эт берет деп. Баягы той аштарга соем десеңиздер, базарга келсеңиздер, базардан реальный цена болот да. Базарды көрөсүздөр, бир эле жылкы болбойт, көп көп жылкы болот. Базар эң сонун баягы той ашка сойгонго. Ар бааларын сурайын азыр. Тору тама экен. Торусу өтө семиз экен. А ушулар канча казы берет, ушуну көрсөткөн торуңуз? Канча дейсиз? 1,50. Кандайсыз? Килограммга канча берет? 30 килограмм береби? 200 кишиге тетик жерден дейт. 190. 190го дейт. Мына. 4 ай, 7 ай откормго турган. 4 ай, 7 ай откормдо туруптур. Тору эле базал берет. Буттарына түшүп кеткен бирдеке. Жетип кетти. Могул 190го дейт мына жерден, мына. Жей берипти да. Бээби же атпы? Бээби. Бирок реально семиз экен ал тору. Ошо торуңуз канча, мына семизи? 250 000. 250 000, а? Кара бээ 350 000. Кара бээ болду. Кара бээси 350 000 экен. Монусу 250 000, монусу 190 000 деди мына. 200 кишиге дейт. Эми мен этти жакшы билбейм, бирок мына ушу 200 кишиге дейт. Канча эт бергенин эле билбедим. Бул кара бээ малдыкка окшойт, 350 000 сом дейт. Бүттүгү Россия бээлери экен. Мына. Так тең, так тең, жаныбар. Башы өзгөчө экен бунуңуздун. Мына. Кочкор тумшук, мына. Эркек тай. Бул жакта кулун бээси менен экен. Тайыңыз канча, тайыңыз? 120 сурап атам. 120 түшүп бересиз, а? Ооба. Бээничи, бээни канча деп атасыз? Мен 180 сурап атам. Э, кулун менен, а? Ооба, кулун менен, биринчи кулун. Биринчи кулун. Эркек экен, а? Эркек, жакшы аттан токтогон. Жакшы аттан токтогон экен. Танымал. Болду. Номериңизди айтып коюңуз. 550 менен. 0550 менен. 04 46 05. Мына. Байкап көрөсүздөр, номерин айтып койдук. Жакшы аттан токтогон дейт. Атасы жакшы дейт, мынау кулунун атасы. Негизи биздин немеде, подписчиктердечи, саяпкер кишилер да өтө көп экен. Өткөндө да байкадым, жакшы нерселер жазган экенсиздер. Анан сиздерге бир суроо да. Ушу жакшы аттан токтоду, баягындай атактуу аттан же болбосо мисалы баягы бир күчтүү аттын баласы дейт го, ошолор негизи чынында ошондой болуп атасына окшоп чыгабы же ал дагы анча мынча эле жылкылар ошондой атасына окшойбу? Эми мен го баягы жаш болуп, мындай жакшы деле баягындай линияны биле бербейм. Анан баягы билгендер болсо жазсаңыздар. Ушу мисалы мынанын атасы мисалы 1 миллион долларлык ат дейли да, ошондой ошо атагы чыккан ат болсо, ошондой болуп чыгабы, чыкпайбы мисалы? Же кээ биркилери чыгып, кээ биркилери чыкпай калабы? Бирөө айтат, андай атактуу аттардын балдары ушундай атасына окшоп чыкса, баары жогу эле жылкылар ушундай күчтүү болуп кетпейби, ал дагы анча мынча эле чыгып калат дейт. Мына ушул жерде дагы жерде кашка өңдөгү ургач экен, тай экен. Ургач тайды канча деп атасыз ургачына? Жашы канча? 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 ай, 24 экен. Боючу, бою канча барып калат? Бою 1.50гө чамалап. 1.50гө чамалап калат экен. Бул Эмил байкенин ургач тай экен. Номериңиз барбы? Айтып коюңуз. Жок. Номериңиз жок, а? Жанагындай Телеграм, WhatsApp, ТикТогуңуз барбы, жокпу? ТикТок деле боло берет. Мына баасы 150 000 сурайт мындай. Мына өтө мощный тартып, мына. Капталдап жатып алып тартып. Бастырсаңыз, кичине баскандарын көрсүн. 150 000 тай кандай болорун элдер көрсүн. Буттар ичке болгон кандуу тай окшойт бирок. Мына. Жаныбар. Ушул тай жакса, номерин, жерде тай номери десеңиздер, мен комментарий жазсаңыздар, өзүңүздөргө личкаңыздарга жиберип коем номерин. Мына тегеретип тарттым негизи, мында айлантып ошо. Кайсы эмне решетка эмес эле, жип эле байлап койсуз го. Мына. 195 000 сомдук бе? Кара бе? Мына. Булар номериңизди айтып койсоңуз, жана бунун баасын го айттым, мынанча миң экен, 200 000 экен деп. Айтпайсыз, номериңизди айтып коюңуз. ТикТок тиктогуңуз деле боло берет. 0559 07 44 06. 07 44 06, а? Канча миң сомдон канча миңге дейин дедиңиз? 190дан 350 миңге чейин. 190дан 350 миң. 190 мынау эме жердесин айткан мына. 350 000 алдыдагы кара бени айткан. Мунун 250 000 сом деген. Мынау аябай семиз экен мына. Көрө бересиздер семиз белердин номери. Көрсөтөт, кайсы энеси, кайсы агасын даже көрсөтөт. Болду, анан көрөбүз. Ошодон 1 жаш улуу агасы бар, аны да көрөсүң. Болду. Ошодон көрөсүң кандай. Мына бе сиздикиби? Мына белер. 120дан сурап аткан. 120дан, мына жайлоодон келген жайыттын белери экен да. 120 000 сомдон. Жайыттын белеринин баасы 120 000 сомдон экен. Кулуну жок, өзү эле. Бул жакта соода жакшы болуп атат. Келип эле семизге окшойт, шыдыратып эле чекеден сатылат. Элдин баары кармап. Мына эң кичинекей кара Чеке арыгырагы. Кашка. 120 000 экен мына. Ушу көк канчага сатылыптыр? Көк. Кой бер, бираз бошот. И тарт бер. Эми тарта бериңиз, тартың. Тарта бериңиз, тарта бериңиз. Бул канча болуптур? Шеф? Сатылган жок, байлап атат. А, байлап атам, а? 120 000 сом дейт мынабу кичирээк. Алар ошо бир 150, 170тин тегерегинде жылкылар окшойт, чоңдору. Мына семиз, семиз экен. Байлап атыптыр же сатылганбы? Мына 3-4 айлык кулундар да келип тур базарга. 2, 4, 5, 2, 4, 6, 6 баш келип тур. Кулундардын хозяиндары жок окшойт. Ушулардын негизи баштапкы баасы где-то бир 50 000 сом плюс-минус башталганда, өткөндө бир-эки жерден көргөмүн, ушу базардан сатылып аткандарын. Ошо 50 000 сом тегереги уже сатылып баштаганда, мына ошо быйылкы 3-4 айлыктарчы. Ана мына жерде да бээлер турат, азыр бир сурап коеюнбу канчадан экен. Епс. Булар просто арык болуп эле баштары карпайт. Айка, канчадан бул бээлериңиз? Баалары канчадан сурап атасыз? Арык арык белер экен, жайыттыкы. Баасы канчадан дейт? Үчөөнүн 93төн кылып атыр. А, 93төн ма? Машалла, жакшы экен. 93 000 сомдон байкелер соода алган экен, пока сата элек экен мына. Арык арык жайыттын белери экен. Кулун менен 140 000 сом экен мына. Кулун ургач экен. Где-то 1.50нин тегерегинде бээ экен мына. Могу баш жагынан азыр бирөө бир кулун жетелеп келди. Ушул кулундун баасын сурап коеюн. Быйыл канча миң сомдон башталыптыр? Жасмин байке, сиз тартып коеюн, а, кандайсыз? Биздин базар биздин базарда единственный армян байкебиз да бул. Кандайсыз? Токмокто мисалы армян байке жок да, туурабы? Бизде бар, мына, Сокулукта. Учурашыппы, братан, кандайсыз? Жакшы. Иничек, токто, канча баасы? 50, ургачы. Канчага бересиң? Канча бересиз? 40ка бересиңби? 45ке ал. 45ке ба? Мына жетелей бер, мына ургач экен мына. Беш кашка 50. 45ке, 45ке сатасың ба? Молодец, мына. Быйылкы ургачы кулундардан ушу 45 миң сом сурады. Мындан эмнени чаап атат? Дос, канча атың? 150, жашычы? 3 асы, э? Мына. Баасы 150 миң экен мына ушул аттын. 3 асы экен, 6 жаштагы ат экен мына. Бою деле ушу 1.55. Сеники? 1.55тин айланасындагы жылкы экен. Тайды мен сени эле тартып койбоймун да, өзүң бир ютубтан көрүп каласың. Тайбы? Же кунанбы? 8 айлык. 8 айлыкпы? Канча деп атасың буну? 65. 65, үйрөтүп койдуңбу? Мына жигит үйрөтүп коюптур. Баасы 65 миң сом экен мына. Чарба жылкылардын баалары. Мына. Ат кылганга болот экен. Ден соолугу жакшы, а? Мына. Мына кулундубек кимдики? Я, мына чекеден сиздики ба? Чекеден биздики. Экөөнү алса, бирөөнү кошуп бересизби? Кандайсыз? Сразу. Жакшы, жакшы. Акция 84 деген таброс менен экен, а? Бисмилла. Эркек, ургач аралаш. Тайлар экен, э, бүт, а? Тайлар. Полторашкалар. Жайыттын тайлары да булар, а? Мына до конца мына сиздики ба? До конца көкпеге чейин. Бааларың канча миң сом? 95тен, 85тен сурап атабыз. 95тен, 85тен. Мына кичинекейлери 85тен. Мына кичинекейлери 85 ба? 85, анан 95, баары бир коро. Бир коро. Бир үйдөн алып келипсиз да? Ооба. Кайсы жерден алып келдиңиз? Кара Балта, Полтавка айылынан. Полтавканыкы экен мына. 95тен, 85тен, ары арт жагынан да көрсөтүп коем. Номериңизди айтып коюңуз. 221 менен 0221 менен 33 09 09. 33 09 09, мына. Байкап көрөсүздөр азыр. Мыналары 95 миң сом экен, мына бир аз чоңураактары, азыр өтүп көрсөтүп кой. Бисмилла. Мына. Арт жагындагы корпустары. Ушул баары бир коро экен. Мына жана 65 миң сом тай. 65 миңге. Сал, чүдө, үйрөт. Сал чыгына. Красавчик. Молодец. Өзүнүн жашына тай жакшы экен мына. Буну жемдеп коюшуң керек экен бир аз. Мына жерде бир кулундуу бээлердин эң алдыңкы бээлери го дейм, менин оюмча, мына кулунучу алдыңкы кулундар окшойт. Кулуну Аке, силерденби? Канча деп атасыз баасын? 250 миң. Өтө жакшы. Ассалам. Тай эркекпи? Эркек турат кана, караш. Эркек. Мына көрбөй калыпмын да, баасы 250 миң экен. Канчанчы боласыз бу? Үчүнчү, үчүнчү. Үчүнчү, а? Номериңиз барбы? Айтып коюңуз. 76 менен. 0776 05 05 30 30 79. 79 экен мына. 3-4 айлык эме да, кулун да, а? Жок, 3 айлык. 3 айлык ба? Яман окшош го. Мына. Сулуу болгон ушул кулундардын эң алдыңкысы экен. Баасы энеси экөөнү 250 миң, 3000 доллардын тегереги сурады. 2900бү, 2800 доллар атат. 250 миң сом. Мына. Базарда ушундай туугандар. Эртең болгонун тартып көрсөтөбүз. Комментарийге жаза бересиздер. Ким эмнени көргүсү келсе, мен кечки маал саат 1-9да комментарий окуйм да. Кечки маал анан окуп туруп, ким эмнени жазган болсо, ошону көп тартам да. Эми баягы элге карап, эл эмнени сураса, ошону тартам да. Анан өзүмчө эле чыгып алып эле айланып жүрө бербейм да. Мына, анан видеого лайк басып, каналга подписаться болуп, катталып коюңуздар.